Сиздердин назарыңыздарда Кубанычбек Аркабаевдин «Эненин эрдиги» аттуу курч окуялуу баянынын 7 бөлүмү. Окуп аудиолоштурган Жылдыз Турсунбаевна. Ошентсе да маана жанын коерго жай таба албай билдирүү келгенден кийин кайра өчкөн уулунун телефон номурун улам тере берди. Абоненттин телефону өчүрүлгөн деп жагымсыз сүйлөгөн аял буга күнөөлүүдөн бетер колундагы байланыш куралын жерге ура жаздады. Кечке нес болуп бир чекитте тиктеп отурган ал эл жатарга жакын бир ойдон улап секирип туруп шапа-шупа кийинип улуу кызын шаштырып жөнөп калды. «Апа, силер жата бергиле, мен Чоробекке барып келейинчи», деди чыгып баратып өзүн томсор карап калган кайненесине. Бирок Чоробек үйүндө жок болуп чыкты. Анын алыскы каттамдан түндөп кайтып келээрин билип, шаабайы сууп кайра келди. Баласы бирдеме болсо, эненин көңүлү эч качан тынчыбас. Санаа басып, уйку качып, баласынын дайыны жердин 7 түпкүрүнөн болсо да жетип барып, желмугуздун чеңгээлинен сууруп алууга даярго чиркен. Ошол сыңары түнү бою түйшөлүп чыккан маана эптеп таң атырып Чоробектин үйүнө жетип барды. Анын жүк ташуучу унаасы эшиктин алдында туруптур. Алыскы каттамдан келгени чаң баскан түрүнөн байкалган. Ал тургай ысыган моторунун табы алиге кете электигинен жаңы эле токтогону билинген машинаны айлана баса берип, чарчап келгенде менин уйкусун бузам го деген ойдон тартына берип каалга какты. Маал ката түшүп эшик ачкан Чоробектин энесине келген себебин айтты эле ал «Жаңы эле жатты эле» деп жактырбаңкы түр көргөздү. «Эжекебай, баястан 2 күндөн бери дайынсыз жок. Чоробек экөө жайлата чогуу иштешишти эле, балким бирдеме билет чыгар, чакырып коесузбу?» деп чыйпылыктап жиберди эле. Эненин абалын эни жакшы түшүнөт да, дароо кирип кетип Чоробекти ойготуп чыкты. «Чоробек, айланайын, баястан 2 күндөн бери дайынсыз жок. Атамдын карызы үчүн бирөөлөргө иштеп бермей болдум деп билдирүү жөнөтүп жиберип, байланышпай жатат. Экөөңөр жайында чогуу иштешип калдыңар эле. Ошондо силерге мал ташыткан киши азгырдыго деп ойлоп жатам. Сенде анын дайын дареги барбы? Ал өзү кандай немеле?» Саламга келбей эле такып кирген улуу адамдын күйүп бышканынан улам уйкулуу көзү умачтай ачыла түшкөн Чоробек дале ишенкиребей сурады. «Баястан 2 күндөн бери жокпу?» «Ооба, жайында жакшы эле иштешкен элеңер. Баястандын жашырган сырлары болсо билерсиң деп сага келдим. Жайында кайдан эле акча таап мал алып сатпады беле? Балким ошондо акча бергендердин акчасын жоготуп алып эми иштеп берип жаткандыр. Кантип иштештиңер эле? Болгону болгондой кылып айтып берчи?» Өткөндү эстегиче мукактана түшүп жооп берди Чоробек. «Билбейм, Баястанга Акбар деген киши акча берип мал ташыганбыз. Бүт акчаны өзү кармап, баардык сооданы өзү кылчу. Мен айдоочу эле болчумун. Бирок Баястан экөөбүздүн соодабыз деп айтып кой деп өтүнгөнүнөн ошентип койчумун». «Акбар дейсиңби?» «Акбар. Сенде анын телефон номуру же кандайдыр бир дареги жок беле? Ал өзү каякта жашайт?» «Номуру жок. Өзү Бишкекте эле турса керек. Биз анын Токмоктогу ижараланган үйүнө эле малдарды түшүрүп берип кайтчубуз. Ошол Токмоктогу үйүн көрсөтүп бере аласың да, Албетте, бирок мен жакында каттабайм да Токмокко. Базар күнү эле жүк чыгып калбаса. Мындай болжолдуу түрдө айтып бере аласыңбы ал үйдү?» «Айтып бере алам. Токмоктун аркы четиндеги Бишкекке карай кеткен чоң трасса жолдун оң жагынан 3-чү кичине көчөнүн эң четки үйү». «Эмне, сиз Баястанды издейин деп жатасызбы?» «Ошондой ой болуп жатат. Бирок билбейм азырынча. Эгер бара турган болуп калсам, дагы да тагыраак сүрөттөп бере аласың да, ал үйдү?» «Ооба. Баса үй ээси Турдукан деген орто жаштардагы толугунан келген аял. Ал 2 небереси менен чогуу турат». «Түшүнүктүү. Жол тарта турган болсом дагы келип тактап кетем. Жанагы кишинин аты Акбар дедиң, «Ооба. 30-35 жаштардагы узун бойлуу киши». «Болуптур, Чоробек, рахмат сага», деп үйүн карай жөнөгөн маанага Акбар деген ат тааныштай сезилди. Раматлык күйөөсү Бакирден бул ысымды көп укканы менен анын ишине кийлигишпеген жаны анын чоо жайын сурабаган.
Эми гана Чоробектен укканында эстеп отурбайбы? Акбар деп ичинен көп кайталаган маана үйүнө кирип келип эле бир ойдон улам эски кагаздар менен документтер сактаган чемоданды аңтара кетти. Самандай сапырылган кагаздардын арасынан раматтылык күйөөсү Бакирдин эски блокнотун таап барактады. Ар кандай сандар, түрдүү малдардын өңдөрү, кишилердин аттарына толгон, көбүнчөсү түшүнүксүз. Андыктан зериктирме блокнотту кунт кое карап отуруп, анын акыркы беттерине жеткенде Акбар деген жазууну окуп, маана кыйкырып жибере жаздады. Анан калса, эски блокноттун соңку беттери бул ысымга жыш экен. Кыязы бул блокнот толуп баратканда күйөөсү Акбар менен тыгыз иштеше баштаган окшойт. Мындан 3 жыл мурда толгон бул блокнотту дыкат карап отуруп, тушунда Акбар деген жазуусу бар телефон номуруна көзү түшүп, аны дароо чалып дагы жиберди. Абоненттин телефону өчүрүлгөн деген жооп жаңырыктаганда бул номурду талпкандагы өрөпкүүсү сууй түштү. Бирок Акбар аттуу сырдуу сезилип жаткан бейтааныш адам менен байланыштыра турган бирден бир жалгыз илинчек ушул болгондуктан өз телефонуна чоң тамгалар менен сактап койду. Акбар деген аттын дайыны чыккандан кийин маана үйүнө тынч алып отура албай калды. Аны издеп таап, катуу такыс эле баласы табылчудай сезилип туруп алды. Кечиксе баласы бирдеме болчудай болуп ашыкты. Андыктан кечинде тамакка отургандарында «Ата, мен Баястанды шаардан издейм» деди. «Алдыңа кетейин, анын шаардагы дарек дайынын билбесең кантип издеп, кантип табасың? Сабыр кыла турсаң, балким өзү чалып калар» дешти үрөйлөрү учкан чал кемпир. Бакир менен иштешкен Акбар деген кишинин дарегин Чоробек билет экен. Аны менен жайында Баястандагы иштешиптир. Кебетеси ошол Акбарга Баястан карыз болуп калган окшойт. Же болбосо Акбар атаң карыз болчу деп алдап балабызды кармап алган кейиптенет. Карыз болмок тургай жайында бир топ акча иштеп таап, короого дагы 2 тай торпок киреше кылбады беле? Же Акбардын акчасын Баястан алдап алганбы? Билбейм ата. Эмне болсо да мен Баястанды издейм. Ушинтип отура берсем ой санаадан улам мээме кан куюлуп кетчүдөй. Балам, Баястан эр жигит болуп жетилип калды. Өзүнө да тура алат. Мындай өлжүргөндөрдөн да эмес. Андан көрө анын өмүрүн Кудайдан тилеп, жаратканга жалынып күтөлү. Аман болсо балабыз бир күнү кирип келет. Жок, ата, мага уруксат бериңиздер. Мен балким Токмокко барып жанагы Акбарды тапсам, ал Бакирдин же Баястандын канча карыз болгонун айтса, мал кара жерге кирсин. Короодогуну бүт төгүп берсек да Баястанды куткарып алышыбыз керек, деп маана кайын ата, кайын энеси канча каршы болсо да мойнобой өзүнүкүнөн кайтпай туруп алды эле. Акырында алар: «Алда балам-ай, кантсе да эне эмессиңби? Жүрөгүң эзилип жатат да. Мынчалык күйүлөнүп алдың эми, сени токтото албаспыз. Телефон деген неме чыкпадыбы? Баястан аман болсо каяктан болбосун чалып байланышар. Балким эбепке себеп болуп балабызды таап аларсың», дешип, эми өздөрү да илгери үмүткө жетеленишип, маанага баталарын беришти. Анткени менен ал шаарга шыдыр чыгып кете алган жок. Баягы эле акчанын айынан дагы 3 күн кармалууга, мал сатып жол кире кылууга, кийинки тирдикке кам көрүп, балдарына азык түлүк жасалчу кийинки базар күндү күтүүгө туура келди. Бул арада кир кок жууп, үй пүйдү жыйнап, анча-мынча жумуштарын бүтүрүп алган маананын ушинтип убакыт өтсө да алигиче дайыны билинбеген баласына ого бетер санаасы күчөп отура албай калды. Анткени менен оңдой берди болуп, базар күнү Чоробекке жүк чыгып, мал жүктөгөн ага жармашып, түндөп жолго аттанып, эртеси чоң шашкеде Токмоктун Бишкекти карай чыга беришиндеги жайында Акбар короосун ижаралап, Баястан айылдан мал ташыган үйдүн алдына келип токтошту. «Жакшысыңар, Турдукан эже, демдүү күүлүү турасызбы?» деп элетче элпек учурашып, илберинки ал жай сураган Чоробекке бүшүркөй караган бул толугунан келген орто жаштардагы аял келген себептерин, өзүндөгү жумуштарын айткан соң,
Акбар 1 айдай мурда ижара акысын төлөп, ал тургай неберелеринин окуусуна да ашык акча калтырып кеткен бойдон кайра келмек тургай байланышпаганын айтканда, болгон үмүтү ушул аялга байланган маана шалдайып туруп калып, анан күйүп-ышып чебеленип жиберди. Айланайын эже, ылайым неберелериңиздин урматын көрүңүз. Кудай үчүн Акбардын бир дарек дайынын же телефон номуру сизде бар чыгар, же болбосо аны менен чогуу сүрөткө түшкөндүрсүздөр. Мага алар аябай зарыл. Берип коесузбу? Маананын бул түрүнөн улам Акбардын дареги канчалык керек экенин сезген Турдукан өзүнө үмүтүн байлаган аялга чындап жардам бергиси келди. Уулу дайынсыз жоголуп кетип, издеп келатканын укканда, өзүнүн да сыртта уулдары бар неме чындап көмөк көрсөткөнгө дал бастады. Акбардын Бишкектеги дареги менде жок, телефон номурум болсо берейин, деп тиешелүү сандардан турган номурду телефонунан карап айтканда, маана аларды өзүнүкүнө терип, дароо чалганында ал өчүк болуп чыкты. Акбар адамга жамандык кылчу жигиттерден эмес, тетирисинче ал бирөөлөргө жардам бергиси эле келип турарын байкагам. Ал мага караганда неберелериме жакын болчу. Ошолор менен көп сүйлөшүп, калем кагаз алгыла, балмуздак жегиле деп акча бере берчү. Анын уулуңду уурдаганына ишенбейм. Акбар андайлардан эмес, деди Турдукан эже. Неберелерим менен жакын болчу деп жатпайсызбы? Балким ошолор бир нерсе билер, бири-бири менен чалышкандыр. Сурап көрбөйсүзбү? Чогуу чаран эле сурайлы, бирок алар сабактан түшпөй келишет. Анда эже мен неберелериңиз сабактан келгиче мал базарга барып, ал жактан дагы Акбардын дайынын сураштырып келейин, деп маана Чоробекти айдатып базарга жөнөдү. Чакан мал базарда такай иштегендердин баары эле Акбарды жакшы таанышат экен. Бирок алардын баары аны 1 айдан бери көрө электерин айтышып, 2-3 жылдан бери өз кишидей болуп калган неменин дароо эле баарын жыйыштырып дайынсыз кеткенине таң калып жатышты. Бул жерден эч кандай илинчек таба албаганынан кийин Чоробек менен коштошуп, такси айдатып алып Турдукандыкына кайра келди. Сиз Баястандын апасысызбы? Деп жымыя күлүп жымырылган кыз бала мунусу менен уулу менен жакшы эле тааныш болуп калганын билгизип. Мен деле Акбар байкени 1 айдан бери көрө элекмин. Телефонда чалган жок, деп жанагы энеси берген телефон номурду кайталады эле маананын супсуну сууй түштү. Бирок менде Акбар байкенин сүрөттөрү көп, ал эмес Баястандын дагы сүрөттөрү бар, деп акыркы үлгүдөгү экраны чоң телефонунан бейтааныш адамдын жайдары түшкөн, сүрдүү да көрүнгөн сүрөттөрүнө кошуп, өз уулунукун дагы көргөздү. Айланайын, ушул сүрөттөрдү меникине өткөрүп бере аласыңбы? Деп жалооруй карады эле. Булар маан үчүн кандай маанилүү экенин сезген кыз. Бериңизчи, деп 2 телефонду жанаша кармап, манжалары менен бир аз машакаттангандан кийин алиги сүрөттөр эми маананын телефонуна өтүп, Акбардын сырдуу кебетеси өз колунда сүрдүү карап турду. Жайдары мүнөз Турдукан эжени чайын ичкиче дагы да Акбар жөнүндө сураштырган соң, маана аны менен коштошуп жолго чыкты. Эми Акбарды токмоктон таба албасына көзү жетип, маана Бишкекке жөнөдү. Аялдамага чейин узатып келген Турдукандын небере кызы Бийке маананын Акбар тууралуу майда чүйдөсүнө чейин билгиси келгенин байкап билгенине чейин кеп салып берди. Анын машинасынын номуру 0711 болчу, дебеспи ал бир кезде. Машинасынын номурун да билесиңби? Деп таң кала түштү маана. Ооба, анткени 0711 менин туулган күнүм. Ал эми Би деген атымдын баш тамгалары, деди баятан бери сөзүндө Акбарды агасындай эле көрөөрүн байкаткан бул көчөт кыз. Кыздан издеген адамынын сүрөтүн телефонуна көчүрүп, машинасынын номурун жазып алган Турдукан эжеден, базарда иштегендерден Акбардын жакшы адам экенин билген маана, эгер уулу ушул адамдын колуна түшкөн болсо, ага жамандык деле кылаарына ишенбей калды. Санаасы тына түшкөнсүдү. Бирок андан башка колунда илинчек, көңүлүндө шекшүү болбогондуктан не болсо дагы Акбарды издей бермекчи болду. Ошентип маана эл быкпырдай кайнаган, тиричиликтин чордону болгон шаарга күтүүсүз келди. Бул жерге минтип күнүм түшөт деген ой миң ойлонсо да башына келмек эмес.
Кыз кезинде 3 эжеси удаалаш шаарга кетишип, ал жактан сымбаттуу кийинип, заманбап боенуп таранышып, калаанын шаңдуу жашоосун айтып келишсе, өзү деле эжени көрүп сиңди-сөттүк кылып, баардык жаштардай эле окуп кыйратпаса да, ал жерден бир ишинде иштеп жашагысы келчү. Эгер Бакирге жолугуп, ала качып албаганында, ошентип өзүнүн дагы тагдыры шамшаракаты күч шаардын турмушуна байланмак. Бул тагдырына өкүнбөгөнүнөн кийин шаарга болгон жаштык эңсөөсү деле кандай пайда болсо ошондой эле тымызын өчүп калган. Ошентип шаарга кийин биринчи жолу Бакирдин машинеси менен келип, эжелеринин коштоосунда анын бык-бырдай кайнап баш айланткан базарлары менен дүкөндөрүн кыдырып, бирөөлөрдүн жетеги менен аралгандыктан анын бир дагы көчөсүн жакшы билчү эмес. Азыр эми башына күн түшүп, өзү жалгыз коштоочусу жок келгенинде чытырман токойдо адашып калгансып эки жагын элеңдеп карана берди. Дагы жакшы, азыр кол телефон деген жакшы өнүккөндүктөн алдын ала чалышып жатышып, эжеси Даана унаа бекетине түшөөрү менен 2 мүнөт күттүрбөй келип алып кетти. Анын шаарда 3 эжеси, 2 иниси жашайт. Улуу эжеси Айнагүл тикмечи болуп иштейт. Куруучулук кесипти аркалаган жездеси Үсөн экөөнүн бойго жетип калган бир уул, бир кызы бар. Экинчи эжеси Жайнагүл базарда соода кылат. Анын турмуштан жолу болбой, күйөөсү менен жалгыз уулу кичинекей кезинде эле ажырашып кеткен. Өзүнүн удаасы Даана эжеси болсо, жашы 40-тын кырына жеткени калса да, эмдигиче турмушка чыга элек. Кесиби чач тарач. Ошол жөндөмү боюнча шаар борборундагы сулуулук салонун иштеткен ал тал чыбыктай солкулдаган кыз кезинде чоң сүйүүгө жолугуп, арзыган ал жигити алдап кетип, сүйүүдөн да, турмуштан да көңүлү үч көчкөн журттай калып, ал тургай жашоодон да аша кече жаздап, эжелеринин соороткон колдоосу менен кайтаруусунан улам гана аман калган экен. Ал окуянын чет жакасын буга күбө болгон улуу эжелеринен угуп, ошол убакта шаарда болбогондугунан улам маана көп билбейт. Ал эми бала чагынан тың, экиниси болсо үйлөнүп жайланышып, очор-бачар болушуп, бири курулушта иштесе, экинчиси шаардагы базарлардын бир бурчун ээлеген соодагер. Бишкектин кичи райондорунун бириндеги Даана эжесинин бир бөлмөлүү үйүнө анын жапан үлгүсүндөгү чакан машинеси менен жетип, чай ичип, аркы беркини сүйлөшкүчө башка бир туугандары жыйналып жетип келишти. Алар Баястандын дайынсыз болуп жатканын телефондон угуп, кулагдар болушса да, көздөшө келгенде кайталап сурашып, маана эмне болгонун кайрадан башынан баштап айтып, аягына чыккыча бир туугандарына эркиген жаны бышактап ыйлап, бир топко чейин басыла албай өпкө кагып өксүп отурду. Үрпөйүп карап, эмне деп сооруторду билбеген бир туугандарынын ичинен турмушунда жол болбостуктарга көп учурап, ысык суу кабышкан Жайна эжеси өзү деле ичинен жашып турса да, кара күчкө тыймыш этти. Болду эмей, жаман жорукту баштап көзүңдү көлдөтпөй. Өзү камсанабагыла, атамдын карызы үчүн иштеп берип жатам деп билдирүү жиберген турбайбы? Дагы бир себептер менен байланыша албай жатса керек. Ошону айтсаң, бирөөнүн малын багып берип жатса, тоо арасындагы телефон тартпаган жерде болсо керек. Бир айласын таап чалып калар эми. Сарсанаа боло бербечи. Баары жакшы болот, деп эң улуу эжеси Айнагүл үмүткө чакырды. Кантип сарсанаа болбойм? Кантип? Байкуш балам кандай балеге кабылды экен? Кайсы жазык үчүн кармап алышат? Же бирөөгө зыяны болсочу? Болду эми маана, ыйлагандан пайда жок. Андан көрө Баястанды кантип табышты ойлонолу. Милицияга арыз жаздың беле? Балам мынча күндөн бери жок деп. Аларсыз биздин колубуздан эч нерсе келбейт, деди жездеси Үсөн аялдарды сергек ойго чакырып. Жок, ал оюма да келбептир. Аларга айтканда эмне? Баары бир биздин райондун милициясы кыймылдамак эмес, деди маана көз жашын арчып, башын көтөрө берип. Кызыксыз эже, бала жоголуп атса, аларга айтканда эмне дейсиз да? Эмне анын сиз Бишкекти түрө кыдырып издегени келдиңизби? Баястан келбей калган күндүн эртеси эле аларга арыз жазышыңыз керек болчу. Кантсе да милиция деген милиция да.
деди улуу иниси Эрмек эми кайра өзүн күнөөлөп. Эч кандай илинчик жок болсо, алар деле эч нерсе кыла алышмак эмес. Жанагы Баястанды алып кетти деп сиз шектенип жаткан кишинин телефон номуру менен машинасынын номурун тапканыңыз жакшы болуптур. Эми аны милиция жакшылап издесе оңой эле табат, деди кичүү иниси Элчибек ишенимдүү түрдө. Балам жоголуп кетти деп ыйлап жата бербей, токмокко келип издегениң туура болуптур. Райондун милициясы өзүң айткандай кыйратып деле издемек эмес. Бирок эртеңден калбай милицияга барып арыз жазып, жанагы машинасынын номурун, телефон нукун кошо аларга тапшырып, ал тууралуу эмне билериңди бүт айтып беришиң керек. Макул, анын менде сүрөтү да бар, аты болсо Акбар. Токмоктогу мал базарда иштегендердин баары эле тааныйт экен аны. Андай болсо милиция эртең бүрсүгүнү болбосо да андан аркы күнү ал немени жердин түбүнө түшүп кетсе да таап чыгат. Анткени телефон номуру катталбаса дагы машинасынын номуру милицияда катталууда. Ошентсе экен